Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, салам алейкум. Биз азыр Өзгөн районунун айылдарынын бирине келдик. Бул жерде бир эненин дагы бир сүйүнүчүнө ортоктош болуу максатында келдик. Ассалому алейкум, ким бар үйдө? Кандайсыз, эже, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Келгиле, кел, ага, келгиле. Мамет Эмин аксакалдын айылы ушу да. Сиздин атыңыз ким эле, эне? Малика. Малика эне, Жылдызбек Мээрим деген кыздар Москвада. Ооба. Ошолор бүгүн сиздин Садага туулган болоюн. күнүңүз деп, мынакей, ушундай жакшынакай белегин Айланайын. берип жиберди, мынакей. Садага болоюн. Мына бул торту. Айланайындарым. Мынакей, анан бул болсо Келгиле. Мынакей, ассалому алейкум, жакшысызбы, Келгиле. ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бул болсо, эне, жакшынакай жоолугуңуз, мына уялбай салынып жүрө турган жоолугуңуз, эне. Мамат Эмин аксакал, салам алейкум, жакшысызбы? Бүгүн байбичеңиздин туулган күнү турбайбы? Бүгүн байбичеңиздин туулган күнү экен, ооба. Москвадан атайын ушу сиздерди, атайын менин дагы апамды куттуктап коюңуз. Бүгүн туулган күн, 64кө чыктыңызбы, канчага? 64, 64кө чыгыпсыз, э? Мына ушул 64кө чыккан туулган күнү менен куттуктап, өзүбүздүн бир кичинекей болсо да белегибиз. Анан негизги максаттары мына ушул программага энелердин катарына киргизип коеюн деген үмүттөр болгон экен. Жакшы болот, жакшы. Мына ушундай болуп, тиги күйөө балаңыз менен кызыңыздын атайын буйртмасы менен келип калдык, эне. Рахмат, Күттүңүз беле, балам, күтпөдүңүз рахмат. беле? Жок, күтпөдүм. Эч күтпөдүңүз беле? Жок, күтпөдүм. Эне, бул «Менин энем» деген программада, бул ушул Ютубта атайын ушу азыр популярный болуп аткан программалардын бири. Мына ушул сиз, сиздин дагы уул кыздарыңыз, балдар, кыздарыңыз ушул мүнөттөрдө сиздин бир энелик каалоо тилектериңизди, ошолорго болгон өзүңүздүн бир ниеттериңизди айтсаңыз болот да, эне. Садагы болоюндарым, эй, айланып кетейиндерим. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Кудайымдан эмнени тилесеңер, Кудайым тилегиңерди берсин. Эки дүйнө бактылуулукту берсин. Кудайым телегейиңерди тегиз кылсын. Ушу агарып көгөрүп, көптүн көлдүн катарында ойноп күлүп жүрө бергиле. Тең арып, тең карыгыла, балам. Бизди сыйласаңар, силерди Кудайым сыйласын. Биз силерден мындай нерселерди деле күтпөдүм эле. Азыр эле мына бала келип калыптыр. Айланайындарым, садага болоюндарым, тең арып, тең карыгыла, балам. Рахмат, чоң чоң рахмат, чоң чоң Эже, ыраазылыгымды эненин билдирем. жоолугун салып коесузбу? Ооба, салып койсоңуз жакшы Чоң чоң болот. ыраазылыгымды билдирем, балам. Ошондон ошол жерге силер ушу мени куттуктап, ушу мына эмени жөнөтүпсүңөр, баланы. Мен ушунчалык сүйүнүп, эмне дешимди деле билбей, сөздөрүмдөн деле сөз деле таба албай калдым. Садага болоюндарым, айланайын. Энем, азыр тиги апам бул мүнөттөрдү билбейт, бирок туугандарыбыз, бир туугандарыбыз, сиңдилерим, эжелерим өзүнчө эле отурушат. Апама бир ушундай сюрприз болсун деген бир ниетте анан мени жиберишти эле да. Мынакей, «Менин энем» деген, бейишим апам деген, мынакей, гүлү. Айланайындарым. Мынакей, эне. Айланайындарым. Эми атаны да сүйлөтө эле, мисалы, Мамет Эмин аксакал, өзүңүз айтсаңызчы, балдарыңыз жөнүндө айтыңыз. Күтпөппүз бул. Жок эле, балдар жөнөткөндөй чамасы, э? Рахмат, балам. Ооба. Мен да ошо балдарга биринчиден ошо туулган күнүн куттуктап коеюн. Туулган күнү кут болсун. Кудайым ден соолук берсин, өмүр берсин. Балдары, кыздары бактылуу болгон болсун. Кудайым кошкону менен кошо карытып, дөөлөттүү, кадырлуу карылык берген болсун. Мээнеттери кайтып, уулдун урматын, келиндердин кызматын, кыздарынын сыйын көрсүн. Отурган жери төр болуп, дайым жакшылыктардын үстүндө болсун. Кудайым ден соолук, өмүр берсин. Аллаху акбар. Амин. Ойбой, чалыңыз аябай сөзгө чечен турбайбы? Чалып жазуучу да. Жаш кезде эмне жумуш кылдыңыз, аксакал? Жаш убакта эмне жумуш кылдыңыз жаш кезде? Ооба. Түшүндүрүп койсоңуздар, жаш кезде. Жашыңызда эмне жумуш кылдыңыз дейт, жашыңызда. Жаш кезде. Ооба, жашымда мен өзүм электрик болуп иштедим. Өмүрүмдөн өткүчө электрик болуп иштедим ошо жашымда. Анан жакшы, жаштыгым жакшы өттү. Ошо жарым экөөбүз жашыбыздан кошулганбыз. Балдарыбыз кабыл, келиндер кабыл, кыздарым акыл эси чыгып, эч жамандык көрбөдүк. Дайым ушу жүзүбүз жарык болуп, элге жүзүбүз жарык болуп, же бир балдардан жаман сөз алып, кыздардан жаман сөз албадык. Элдердин баары ушу балдарга баары ошо рахматын гана уктум. Жамандык көрбөдүк. Момин. Мындан ары да ушундай болуп жүрүңүздөр 100гө чыгып, кудай кааласа. Рахмат. Эне, сиз жаш кезде эмне жумуш кылдыңыз? Мен жашыман эле ушул бабушкамдын көлөкөсүндө эле жүрдүм, балам. Ушу курсагын тойгузуп, кийимин жамап десеңиз, э? Кийимин кийгизип, жууп тарап эле, ушуну сылайып сыйпап эле ушул эмеге келдим. Чалыңыз сизди аябай жакшы багыптыр да, жапжаш экенсиз да. 64 жашка чыксаңыз да, жапжаш көрүнөт экенсиз. Кудай буюрса, 100 жашыңызга келели, эне, кудай кааласа. Айланайын. Эми ушул жаштык кезди бир эскерип өтсөңүздөр. Мына ушу жаш кезде чалыңыз сизди алып качты беле же болуп эле качты беле деген Жок, сөз. балам, чалым ушу бир илгери отуруш деген болот эле го. Ошол жака алаксытып барганбы? Ошондой жерге алып барып эле, анан алып качып келген, балам. Ошону менен эле мына кудайым ушу телегейибизди тегиз кылып эле, ушинтип эле жашап Канча келатабыз. балалуу, канча неберелүү болдуңуздар, эне? Эми кудайымдын кулагы сүйүнсүн, 21 неберем бар, балам. Төрт Өмүрлүү уул, эки болсун. кызым бар, Аллага шүгүр. Ошо баардыгы Баатыр өздөрү энеси. менен өздөрү болуп калышты, ооба. Өмүрлүү болсун, өмүрлүү болсун, эне. Аллага шүгүр, балам. Ооба, мына эми азыр сиздер менен мына ушул «Менин энем» программасы бүгүнкү күндө сиздин туулганыңызды, быйылкы туулган күнүңүздү өзгөчө чогуу тосуп отурат. Ушу азыркы жаштар жөнүндө айтып берсеңиз, эне. Азыркы жаштар кандай тарбияланып атат? Эне менен баланын ортосундагы тарбия, кайнене менен келиндин ортосундагы тарбия дегендей. Анан ушул Москвадагы сизди куттуктап аткан кызыңыз тууралуу дагы айтып берсеңиз. Ал кызыңыз башка кыздарыңыздан, балдарыңыздардан эмнеси менен өзгөчө дегендей. Эми балдарымдын баардыгы эле кабыл, балам. Эне үчүн бирдей Аллага болот, шүгүр, э? Баардыгын мен ушу тегиз көрөм, бирин өйдө, бирин ылдый көрбөйм. Эми өзгөчө ал кызым, эми мындай өзгөчөлүктөрү, эми бирок бир ата, бир энеден төрөлгөн балдардын характерлери, мүнөздөрү башка башка болуп калат экен. Ал кызым университетти бүткөн, 8 жыл мугалим болуп иштеген. Ооба, баардыгы эле балдарым баардыгы окуу жайда окугандары бар. Кыздарым окуган, мына жанымдагы бул балам окуган, баардыгы эле илимдүү, билимдүү эле. Баардыгы бала жогорку чака. билимдүү, э? Ооба. Анан ушу неберелерим, кудайга шүгүр, баардыгы неберелеримдин алды үйлөнө турган болуп калды. Анын да окуу жайды бүттү. Кыбыра көрөйүн деп Ооба, атасыз. Кыбыра көрөт, кудай кааласа. Жакшы. Дагы ошондой илимдүү, билимдүү болуп, бир кызым, неберем мединститутта окуп атат, калгандары дагы чоңоюп келе атат, балам. Ошол ушундай болуп эле жашап атабыз. Ылайым ушулардын бактысына оронуп чулганып жашай бериңиз, эне. Бул сиз ким болосуз, эже? Кызы болом, эң. Канчанчы, эң кичинекей кызы, эркетай кызысызбы? Эркетай кыздары бирден шиңгилдир деп атат өзү апаларына карапчы. Как раз артист көйнөгүңүз дагы төп келет экен да, мына баардыгы жарашып калыптыр. Энеңиз тууралуу бир Биз жылы эле өзүңүз. ушинтип куттуктап келебиз апамы. Ошентип келдим балдарым менен. Апаңызды канча күн көрбөй калсаңыз сагынасыз, эне? Мен жакын эле жерге түшкөм, апамы тез тез эле сагынып келип турам, тез тез. Апаңыз сиз үчүн Ары ким? өткөн сайын, бери Кантип өткөн мактана аласыз? Апамды сөз менен айтып мактана албайм. Апам Санап берди. Балдарымдын баардыгын ушинтип жакшы көрөм да мен, садaka болоюндарым. Маликене, мына ушул баягы менин ата энени баары бир канжыгага байлап жүрө албайт экенбиз. Ошон үчүн ушул «Менин энем» программасын ойлоп тапканбыз. Ушул программага салып коелу сиздин дагы элесиңизди, образыңызды депчи. Эми баардыгыбыз ушинтип жакшы ниет кылып, ушул туулган күндөрдү, ушул тойлоруңуздарды бир тартып, жакшынакай кылып туруп, анан балдарыңыздын дагы максаты ушул болуп атат да. Ошон үчүн мынакей балдарынын дагы мынакей баягы энеге болгон мээрими, кубанычы, бул кубанычтын көз жашы деп коелу. Бул эч качан жамандыктын көз жашы эмес, сизге болгон кусалык, сагыныч. Эми бул жерде Маматэмин аксакалдын баласы турат, мынакей баласына. Келипсиз. Ооба, сиз энеңизди ушул башка миллиондогон аудиториянын алдында кантип мактай аласыз? Мен энемди мактасам, апамды, апам мен үчүн бейишим, атам башкасы керек турган бизде. Ушулардын өмүрүн берсин, биздин ушу урматыбызды көрсүн. Бизди ушул даражага жеткирген биздин пешенебизге атам менен апам бар болсун. Ушулардын тарбиясын алдык, биздин ысык суубузга чыдап, жашыбызда чоңойткон. Ушу экөөнө өмүр берсин, Тазим экөөнө. Сиздер хам куш келипсиздер, куттуктап коеюн. Анан өзүңдүн балалык. Бир парызым бар, ушуну ушу силердин алдыңарда аткарып. Садак болоюн дарым. Эшененин таманында дейт. Эй, айланып. Таманын ушу өөп койсом, өзүмдү да ушу бир парызым болсо керек эле. Эң туура, эң туура. Садака кетип, айланам, айланам, айланам. Мен ыраазымын, балдарымдын баардыгы ушундай кылышат. Айланып кетейин дерим. Айланайындарым, дөөлөттөрүм менин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, баласы Ушул экөө бар. өзүнүн парызын Өзүмдү аткарып атат. бактылуу сезем. Ар пешенеме ушул экөө болсун. Атамды, ушу мени тиреп турган эле бир дүйнөнү аскар жоого теңесем дагы татыбаса керек. Эне бейиштин таманында дейт. Ушу ар бир жаралган панда бейишке насип болсун, энесинин алдында болсун дейм. Мен айтар сөзүм ушул. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, «Менин энем» программасынын өзгөчө каарманы мынакей Малика эне менен Маматэмин аксакалдын баласы. Атыңыз ким? Албек. Өмүрүңүз узун болсун, сиз дагы балдарыңыздан көрөсүз. Албетте, Кудайым бул жарыкчылык дүйнөдө сөзсүз кайтарат. Мынакей, өзгөчө кадр болду. Садага болоюн, садага Сиз да- кетейин дерим. Мен ыраазымын, эки дүйнө ыраазымын балдарыма. Балдарымдын эч бир жаманчылыгын көрө элекмин. Балдарым кабыл, оюндагыдай. Кудайым ушулардын эмне тилесе, тилегин берсин. Кудайым ойлогон ойлоруна жетсин, тилеген максаттарына жетсин. Кошкондору менен кошо карып, ушу тапкан балдарынын сый урматын көрүп, тең арып, тең карып жүрө беришсин. Ушу келин кыздарымдын ак элечектери башынан түшпөй, мендей балпайган байбиче болсун. Уул балдарым ушул атасындай бакыйган абышка болуп, ушу көптүн көлдүн катарында жүрө берсин. Балам аман Мынакей, болсун. караңызчы, балаңыз баары жогубузду ыйлатып берди. Мына, демек, бул жерде азыр бир беш адам ыйлап аткан болсок, эртең бул программа чыккандан кийин миллиондогон адамдар ыйлайт. Себеп дегенде, бул энеге болгон баланын ортосундагы өтө бир айтып бүткүс чексиз мамиле. Мына, баардык балдар, кыздар энелерге болгон мамилеси ушундай болуш керек. Бул үлгү катары болду. Номер биринчи, баягы баланын энеге болгон мамилесинин бир картинасы болду да. Мынакей, көрдүңүз. Мынакей, аксакал, өзүңүздүн бир сыртта жүргөн балдарыңызга, ушул жерде жүргөн балдарыңызга бир бата тилеп коюңуз. Балдарга батамды берип коеюн. Ошо бул бейкапар туруп эле, балдар, ошо рахмат, ошо эске алып, ошо ата энени сыйлап, ошону рахмат. Кудайым кошкону менен кошо караган болсун. Кудайым балдар, кыздары бактылуу болсун, кошкону менен кошо карткан болсун Кудайым. Кудайым эч жамандык көрсөтпөсүн. Бул ата энени сыйласа, Кудайым силерди сыйласын. Бул ата эне деген бул эң улук нерсе. Ата эненин батасын алыш, ата эненин рахматын алыш, бул эле баарынын эле колунан келе бербейт. Бул ата менен эненин батасын Аллахтын ортосунда парда жок дейт. Ата жакшы бата берсе дагы, жаман бата берсе дагы кабыл болот дейт. Ошон үчүн ушу дайым ушу жакшы бата алыш, бул ар эле пенденин колунан келе бербейт. Бул рахмат, мен балдарыма ушундай ыраазымын. Ушу жашынан баштап азыркыга дейин жаш баладай күнүгө саар менен, ошо Россияда, талаада жүргөн балдар дагы ар күнү эртең менен звонок кылат, апасын сөзсүз сурап, анан кийин ишке кетишет. Мен ушу ушунчалык ыраазымын, балдар, кыздарыма ыраазымын. Бир дагы бир жаман сөзүн же жаманын же бир корс тийип же сүйлөгөнүн укпадым. Ошо атам менен ушу телефондо туруп ыйлашат, сагындык дейт, сагындык деп ыйлашат. Эми бул деле бир чоңоюп калган эле балдардын деле бул ошонун жүрөгүн, ошонун немесин сезип, өзүңчө ыраазы болосуң. Ушу балдарыма ыраазымын, эки дүйнө бактылуу болсун. Кандай тилек болсо, тилектерин кабыл кылып, Кудайым бизди сыйласа, балдары дагы ошолорду сыйлаган болсун. Дайым жүздөрү жарык, кылган иштеринен Аллахым ыраазы болсун. Аллаху акбар. Амин. Аябай сонун. Атаңыз дагы, Кудайым өмүрүн берсин, аябай сонун сүйлөйт экен. Сонун, баардыгы сонун. Эми азыр, урматтуу Маликене, тиги Москвадагы кызыңыз сөзсүз байланыштырып коюңуз деп айтты эле бизге. Ошого бир телефонго чалып койсоңуздар эмеге. Мээрим кызыңызгачы, сиз менен түз эфирде сүйлөштүрүп коеюн дедик эле. Ал арада күйөө балаңыз менен кызыңыз айтты эле: «Мен атам же апам бирөөнү ырдатып кайтыңыз, байке», — депчи. Ошого бир жакшы бир төрт куплет ырыңыз болсо, балдарыңыз тууралуу айрым кезде сагынган кезде кыңылдачу бир ырларыңыз болот эне, ошондон бир ырдап койсоңуз. А эгерде аксакал кааласа, аксакал ырдап койсо болот. Ырыңыз барбы? Ырыңыз болсо, бир эки куплет ырдап коет экенсиз. Жазган ырың балдарга арнап деп атат. Дагы мен жанагы өзүм кичине ыр жазчу элем, ошо кичине бир куттуктоо ырларым бар. Болот. Немесинде. Ага чейин сиз бир ырдап коесузбу? Мен эч бир ырдабадым эле да, балам, эч. Гүлдөр жакка турсаңыз, эне, гүлдөр жакка турсаңыз. Ырдайт эмнеми? Мынакей, эне, азыр сиз ырды эстеп турганча, бул Россияда кызы менен түз эфирде байланыштырып коелу. Мынакей, урматтуу Мээрим айым, мынакей, сиздин буйрутмаңыз менен, мынакей, жанымда, мынакей, Малика эне турат. Кандай? Сиз азыр, ооба, Малика эне менен байланышыңыз. Айланып кетейин, сада болоюн. Рахмат, рахмат, рахмат. Сизди чексиз, чексиз жакшы көрөм, атам экөөңүздөрдү. Айланайындарым. Атам экөөңүздөр бар болуңуздар, экөөңүз, атам экөөңүздөр бар, биз бактылуубуз, апам. Садака болоюн, рахмат, кызым, айланайыным, айланайын. Чексиз жакшы көрөм сиздерди. Садака болоюн. Туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, эч качан оорубаңыз, күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Айтканың келсин, айтканыңар келсин, балам, айтканыңар келсин, садака болоюн. Турганыңыздар биздин жашообуздун жарыгы. Айланайындарым, айланып кетейиндерим. Силерге дагы мен узун өмүр каалайм, балам, чын ден соолук каалайм. Телегениңер тегиз болсун, көптүн көлдүн катарында көз тийбей, сөз тийбей, ынтымактуу болуп, бириң бакыйган абышка болуп, бириң балпайган байбиче болуп, тең арып, тең карып, уулдуу кыздуу болуп, балам, акар чакар болуп, ойлогон оюңарга, тилеген максатыңарга жеткиле. Телегениңерди Кудайым тегиз берсин, балам, эки дүйнө бактылуулукту берсин. Кудайым өзү колдоп, өзү коргоп, өз панасында асырап жүрсүн, балам. Кудайдан эмнени тилесеңер, тилегиңерди кабыл кылсын. Уулдуу болгула, кыздуу болгула, балам, өзүңөр менен өзүңөр болгула. Рахмат, айланып кетейиндерим. Силерге рахмат, айланайындарым, садага кетейиндерим. Эч качан оорубаңыздар, ушинтип күлүп жайнап эле пешенебизге, төрүбүздүн көркү болуп, жакшы иштерибизге күбө болуп жүрө бериңиздер, жакшы күндөрүбүзгө. Айланайындарым, рахмат, балам, рахмат. Кудай жалгасын, балам, балпайган байбиче бол, абышкаң бакыйган абышка болсун, сада болоюн. Биздин бирибиз болуп жүрө бергиле, балам, көптүн көлдүн катарында. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Россияда кызы Мээрим, күйөө баласы Жылдызбек, мынакей, Малика эне менен Маматэмин аксакалды бүгүн куттуктап турат. Биз сиздин аманатыңызды жана куттуктооңузду жерине жеткиздик, Мээрим эже. Рахмат, рахмат сиздерге, ишиңиздерге ийгилик. Ооба, мынакей, сиздер да аман болуңуздар, пешенеңиздерге ушундай жакшынакай бейиштин элесин берген ата энеңиздер аман болсун. Ооба, рахмат айтканыңызга. Жакшы туруңуздар. Ата-энеңиз бактылуу. Ооба, мынакей, ал арада биз бул аксакалдын өзүнүн туулган күнүнө кол жазмасы менен төрт куплет жазып койдум төрт эле. куплет, өзүнүн байбичесине арнаган ырлары. Туулган күнүң кут бол, туулган күнүң кут болсун, жашың 100гө жык толсун, бактылуу кылып Кудайым, башың дайым жуп болсун. Балдардын көрүп айын, бактылуу бол ылайым, баш коштук мага жашыңда, бар болгун дайым кашымда. Кадырлап карап көзүңдү, таштабай жерге сөзүңдү, жумшагын салып себинин, кабыл болсун келиниң. Кадырлап сыйлап алганың, кайрымдуу болсун балдарың, кайсы мээнет кылганың, бактылуу болуп кыздарың. Жанаша өскөн чынардай, жашыңда алган жарымсың, ойдо жок жерден оорусам, сеп боло турган дарымсың. Балдардын доорун сүрөлү, жаркылдап ойноп күлөлү, карыганда кадыр таап, жетелешип жүрөлү. Ой, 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 рахмат, рахмат! Мынакей, сөздүн да чебери экен, мынакей, ырдын дагы өзүңүз жазган ыр да бул эми, аксакал, өзүңүз жазган ыр. Рахмат, мынакей, эне, чалыңыздын ушундай сонун белеги. Мына, өмүрлүк жарыңыздын белеги. Бул да өзгөчө болсо керек, а, эне, э? Рахмат, рахмат. Малика энебиздин неберелери өздөрүнүн жакшынакай болгон белектерин тапшыруунун аракетин көрүп атышат. Мынакей, эң алдыда кызы келатат. Урматтуу көрүүчү, мынакей, ата эненин көңүлүн көтөрүү да оңой иш эмес. Эч нерсени аябаңыздар. Кайнеңе бер. Ой, молодец! Кайнеңерге бергиле. Мындан өткөн бактылуулук Ағайындарым, барбы? ағайындарым, оу. Мынакей. Ағайындарым. Бер, Ясин. Бул Малика эненин бул жердеги аз эле неберелери, өзү негизи 20дан ашык неберелери бар экен. Ағайындарым, садаға болоюндарым. Мынакей. Ағайындарым, ей. Мынакей, кайнезин аябай жакшы көрөт экен да энелерин. Ясин, бер. Янанайыным, ей, садаға кетейін дедім. Ана шоколадтарынан бери берип атат. Анакей, шоколадтарынан бери мына. Анайындарым, анайын менин. Сүйлөйсүңөр кайнеңерге, энеңерге сүйлөгүлө. Ким сүйлөйт? Кана, ушул. Энем бизди төрөлгөнүбүздөн бери баштап баккан. Энеме туулган күнүнө, энем туулган күнү менен куттуктайт элем. Эне, сизге чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Ар дайым досторуңуздун жанында күлүп жайнап ойноп жүрө бериңиз. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен, эне. Ой, азамат, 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 аябай сонун. Силер да Мынакей. бактылуу кыздар болгула. Мына, ошо Кана? эжебиздин. Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Чын ден соолук каалайм. Өмүрүңүз узун болсун, эч качан оорубаң, көп жашаң, таятам экөөңөр. Мээрим апаңа да салам деп кой. Апа, салам. Ата де. Айланайыным. Ата менен апаңды Кудай сагындыңбы? өмүрүңөрдү берсин. А, качан көрдүң акыркы жолу? Мен кечээ түнү атамдын үйүнө келдим. А, жакшы. Мынакей, Мээрим айым, кызыңыздын сонун болуп чоңоюп баратканын көрүп атасыз. Кайне, туулган күнүңүз менен. Биз сизди жакшы көрөбүз, оорубай жүрүң. Ой, азамат, азамат, азамат! Кайне, Азамат. туулган күнүңүз менен куттуктайм, оорубай жүрүң. Дагы бир туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ой, азамат! Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, оорубаң. Ушу Аллахым сизге пейишти насип кылсын. Досторуңуздун алдында күлүп жайнап жүрө бериң. Ушундай туулган күндөрдү бир жолу эмес, миң жолу кылың. Сизди куттуктайм. Сиздерден кийин сүйлөйт го булар, э. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Белегиң болуп жүрөйүн, сенин керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. 18 000 ааламдын ээси Алла, сизди да, мени да жараткан Алла, пайгамбар белгилеп айткандай, апа, бейишим таманың астында турат. Аллахтан берилген белегиң болуп жүрөйүн, өзүңө керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. Аллахтан берилген белегиң болуп жүрөйүн, сенин керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. Акем жашоо булагы. Тартууладым мага өмүрдү апакем, көңүл чырагы. Эч түшүрбөй аяйт көңүлдү апакем, дайым кол сунат. Аксап калсам узун жолдорду, жүрөккө үнү угулат, эркелетип мени койгондо. Асыл жан экен алтын апакем, бакыт ар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен, өсүп жетилген, гүлдөп ачылам сиз бар, апакем. Энелер өзү ыйык зат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей менин жанымда Малика энебиз менен Мамат Эмин аксакалыбыз турат. Ал эми бул жагында болсо балаңыздын аты Айбек. Айбек, Динара деген кыздары, өздөрүнүн кан жанынан жаралган кыздары турат. Малика эне, бүгүнкү ошол Москвадагы Мээрим кызыңыз менен Жылдызбек күйөө балаңыздын сюрпризине кандай канааттандыңыз, кандай таасирлендиңиз? Мен ушул күйөө балам Жылдызбек менен кызым Мээримдин ушу жөнөткөн сюрпризине ушунчалык ыраазы болуп турам. Мен бул сюрпризди күткөн эмесмин. Ушу күтүлбөгөн жерден ушу айтпай дебей жөнөтүптүр. Мен ушунчалык кубанычтамын, ушуларга миң мертебе ыраазымын. Ушулардын бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, ден соолукта болушсун, тең арып тең карышсын. Ушунчалык аябай эле ыраазы болуп турам. Рахмат ушуларыма. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эне деген бул дүйнөдөгү ыйык заттын көңүлүн көтөрүш өтө оор. Ойлобоңуздар, жөн эле мынтип эле куттуктап койсок болот, мынтип эле көңүлүн көтөрүп койсок болот деп. Өтө оор, өтө кыйын. Анткени бул адамдар сиздер үчүн колундагы гүлү менен подаркасын, чөнтөгүндөгү пенсиясын бербейт. Бул адамдар жанын берет, жүрөгүн берет. Кайериңиздер ооруган болсо, ошол жериңиздерге өзүнүн ушул жердеги жүрөгүн берет. Ошон үчүн сиздер дагы аянбаңыздар. Мына ушу Маликени, Маматэмин агай аксакал сыяктуу атаңыздар болсо, бул дүйнөдө көзү тирүүсүндө ыраазычылыгын алып коюңуздар деген бир жакшы ниетти айткым келет да. Ошон үчүн ар бир энеге, ар бир атага, ар бир балага мына ушундай азыркы мүнөттөрдөгү кубанычты, азыркы мүнөттөрдөгү сүйүнүчтү тартуулоого Кудайым насип кылсын. Малика эне, анда кийинки, Кудай буюрса, сиздин жакшылыгыңыздан дагы жолугабыз деген үмүттөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздердин да мына ошого окшогон бактылуу ата, бактылуу апаңыздар болсо, анда биз менен байланышыңыздар. Алдыда телефондо жазылып турат. Күн түн кызматтабыз, жети дубанга. Мен энем программасы бул жолку чыгарылышындагы ушундай жакшылыктар менен аяктады. Кийинки эне аталардын, ата энелердин, балдардын, кайненелердин, келиндердин сүйүүсүнөн жолукканча эсен аман туруңуздар. Чоң рахмат. «Мен энем» аттуу программаны көрүңүздөр. Баардыгыңарга чоң рахмат.